Бектемир Төлөнов, «Өмүкеге», бешинчи кат. Мурункудай, баары өзүң көргөндөй, унчугушпайт эл да ошого көнгөндөй. Аты гана алмашкандай башчынын, заты калган ошол бойдон өзгөрбөй. Жатасыңбы сен ал жакта кыйналбай, сенсиз бизге убакыт жай жылгандай. Айттың эле элитабыз сынды деп, сезилгенсийт мага эл да сынгандай. Ден соолугу начарлаптыр деп уктум, дагы бир кат жазайын деп оолуктум. Каттарыңды окуйбу деп кызыгып, сурай берет менден дайым колуктум. Билбейм, сага жазган катым жетеби же жагылып мешке түшүп кетеби. Не болсо да, ден соолугуң чың болсун, сен жасачу иштин келет кезеги. Элиң үчүн дайым эсен аман бол, кокус келээр каргашадан даяр бол. Көк жал деле күтүп жүрөт чоролор, күчтүү топто чоң казатка даяр бол.